Омин, омин, омин. Жер суңан тоо ташыңан айланайын. Жанымак бизден жалгамак, өзүңдөн жараткан Аллах. Ушуну күнү баарыбызды ден соолук берип чогулткан Аллага чексиз алкыштар, алкоолор, мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Баардык ата бабаларыбыздын, Адам атадан берип өтүп кеткен ата бабаларыбыздын, Манас атабыздын арбактары акыретте ыраазы болсун. Ушу кылган ишиңерге артында калган урпактарына, тукум тукумдарына Кудайым кудуретчик менен чың ден соолук, узун өмүр, бакыт, талайыман ырыск тешик берип, ден саптык берсин. Ушул бүгүнкү иш чараны өткөздүрүп, ушунун баарын уюштуруп аткан биздин падышабыз, ханыбыз, президентибиз, сизге узун өмүр, бакыт, талайыман ырыск кешик берсин. Ошондой эле ушу сиздин жаныңызда жүргөн жардамчыларыңыз да аман болуп, эл журтуңуз менен аман болуп, жакшылык берекесин бере берсин. Оңду жолубуз менен наркысуу жолубуз улана берсин, элибиз дайыма кубана берсин. Манас атабыздын осуяттары, айкөлдүгү сизге жуга берсин. Ошонун баарын Кудай Тааламдын өзүнүн жакшылык берекеси менен боло берсин. Жаман көздөн, суук сөздөн, көрө албастардан сактасын. Алла Таалам эмне ырыскысын берсе, ошонусунан ажыратпасын. Мына канчалаган ата бабаларыбыз өттү, азыр арбагы кубанып турса керек. Ушул силердин иштеген ишиңерге ийгилик боло берсин. Жаркырап жайнап, эл арасында маңдайыңыз жарык, мына өрүштөрдө мал толсун, кампабызда дан толсун, таш торконубузда нан болсун, элибиз журтубуз көбөйүп, ар бирибизде жан толсун. Кудайыман тилеген ушул тилектерибизди Алла Таала өзү кабыл, берекесин бере берсин, тилеген тилегибизге жеткизсин. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. Кудайым кабыл кылсын, кабыл кылсын, Кудай.